Мынакей, сүйлөй бериң. Урматтуу Ала Бука аймагынын эл журту, мына ушундай кыйын кырдаалда, элибиздин башына кыйынчылык түшкөн күндө сиздердин атыңыздардан Баткен элине, Лейлек элине жиберген мынандай жардамыңыздар үчүн элибиздин атынан чоң ыраазычылык билдиремин. Мен ошол убагында Шакафтар мектеп интернатында окуган классташтарым, досторум Сумсарда, Шакафтарда, Ала Букада, Чаткалда жашагандар, баарыңыздарга ушу Маргун, Лейлек районунун элинин атынан чоң ыраазычылык билдирем. Элдин башына түшкөн кайгыны бөлүшүп, көтөрүлүшүп, силердин жөнөткөн жардамыңыздар биздин белибизге бел, күчүбүзгө күч болоруна мен өтө курсанмын. Рахмат сиздерге баарыңыздарга. Элибизге эсенчилик болсун, сиздерге дагы тынччылык болсун. Кудай кааласа, бул жерди элибиз бербейт. Ата бабабыздын жери ушул жерде, жигиттерибиз бошотпойт дагы, ушул жерден турабыз биз. Сиздердин жардамыңыздар бизге ушундай дем берет. Рахмат, Ала Бука эли, баарыңыздар үчүн. Мынакей, жетип келдик. Баткен областы. Маргун айыл өкмөтү. Маргун айыл өкмөтү. Даркум айылы.